Салам, достор! Бул сайтка кадимки эле email менен же номер менен эле регистрация болосуздар. Регистрация болгонуңуздарда сиздерге 100 доллар берет. Менин балансымда азыр 110 болуп турат, себеби VIP сатып алдым. Эми бул жакта кандай кылып иштейбиз? Бул жакта иштеш үчүн биринчи депозит деген бөлүмгө кирип, адрести копировать этип алып, 10 доллар салып аласыздар. Мен 10 доллар салдым, балансымда 110 болуп калды. 5,05 цент, ой, 0,50 цент. Бул киргениңиздерде эле ушу колесону айлантырасыздар, ошондо мага 50 цент түштү. Акчаны салып алганыңыздардан кийин эми кандай кылып задание аткарасыздар? Мына бул жерге киресиздер дагы, мынакей бул жерден кирип заданияны аткарасыздар. Задание бул, сатып алабыз. Задание аткарылды, 110 бар болчу, биздин балансыбызда 112 болуп калды. Эми мында кандай кылып бул акчаны чыгарып алсак болот? Ал үчүн биз бул жерде withdraw деген бөлүмүнө киребиз. Бул жерге адрес киргизе алышыбыз керек. Адрести мен Binance'тан алам, именно Трондун сетиндегини алышым керек. Трондун сетиндегини копировать этип алам и ушуга бул жерге коем адрести. Бул жерге 2 деп жазам, себеби биздин балансыбызда 2 доллар бар. Коем дагы, бул жерге бул жанагыны коем, башында регистрация болгондогу паролду коем дагы, confirm ду басам. Биздин акча чыгарууга кетти Binance'ка. Эми мен сиздерге виптер боюнча тааныштырып кетсем. VIP 1ди сатып алыш үчүн биз 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштесек болот. VIP 1 бир жыл иштеп берет деп атат, бирок бир жыл иштебейт, достор, риск аябай чоң, ошону эске алыңыздар. Экинчиде, VIP 2де биз, достор, мага Binance'тан СМС келди, биздин Binance'ыбызга 2 доллар келип түштү. Мынакей, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, 2 доллар келип түштү Binance'ыбызга. Азыр эле саатын дагы көрсөк болот, 18тен 50 өткөндө. Эми бул жерде тааныштырып кетсем, VIP 1ге 10 доллар салып, 2 доллар чыгардык, көрсөтүп бердим аны. VIP 2де 78 доллар саласыздар, себеби 100 доллар ичинде болот, 18 доллар чыгарсаңыздар болот. VIP 3тө 358 доллар саласыздар, 88 доллар чыгарсаңыздар болот. VIP 4тө 988 доллар саласыздар дагы, 268 доллар күнүнө чыгарсаңыздар болот. Эми виптер боюнча жалпысынан тааныштырып чыктым. 178 доллар болуш үчүн бул жерде жазылып турат, 78 доллар саласыздар, 358 доллар саласыздар, ушинтип салып иштесеңиздер болот. Дагы бир жолу эскертемиз, риск чоң, достор. Анан бул жерде реферальный ссылкаңыздар бул болот, ушул жерди бассаңыздар алынат. Эгерде сиздердин биринчи өзүңүздөрдүн ссылкаңыздар менен катталгандан 10%, экинчи линияңыздардан 3, биринчи, үчүнчү линияңыздардан 1% түшүп турат. Жалпысынан ушундай сайт. Акчаңыздардын кеткенин бул жерден көрсөңүздөр болот. Мынакей, 2 USDT 18тен 49 мүнөт өткөндө кетти. Анан бул колесону артыңыздардан адам 10 доллар салган сайын айлантып турууга мүмкүнчүлүк бар. Ушундай, достор, баарыңыздарга ийгилик. Риск бар экенин унутпаңыздар, кредит алып акча салбаңыздар, карызга алып акча салбаңыздар. Аман болуңуздар.